Силер үчүн биз, мамлекеттин жетекчилери, толук камкордук көргөнгө аракет кылабыз. Мындан ары ар бир сыртка чыккан поездкаңарда биз өзүбүз жардам берип турабыз, макулбу? Ар бир спортсменге, жөн эле тренерлерге эле эмес, тренерлерге же болбосо башкаларга эмес, ар бир спортсменге жардам берип турабыз. Силер боксерлор катары рингке чыкканда мамлекеттин намысын коргогула, жигиттер. Силерге ушундай бир жагынан тапшырма, экинчи жагынан сураныч, үчүнчү жагынан талап. Себеби силер өзүңөрдүн атыңардан барып аткан жоксуңар. Ошол рингке чыгып, ошол кыйын балдар менен рингде таймашып, ошону жеңип чыгыш бул оңой жумуш эмес. Бул жөндөн жөн эле бир оюнчук эмес. Каалаган эле чыгып, каалаган эле түшө бербейт. Тандалган гана балдар чыгат азыр. Жүрөгү барлар гана жеңет. Ыкмасы жакшылар, жакшы машыккандар, тренировканы жакшы кылгандар, зерикпегендер, ички дүйнөсү менен күчтүү болгондор гана жеңет. Жакшы жакшы спортсмендер көп, бирок силер алардан да күчтүү болушуңар керек, алардан да кыйын болушуңар керек. Ошондо биздин Кыргызстаныбыздын намысын коргоп каласыңар, элибиздин, журтубуздун намысын коргоп каласыңар. Биз, кыргызстандыктар, бул жерде туруп: «Мына биздин бала чыкты, мына биздин бала олимпиадага лицензия алды, мына чемпион болду», — деп мындай бир сүйүнүп турабыз. Азия оюндарына даярдык, Аллага шүгүр, жакшы. Бизге колдоо көрсөткөн учурдан пайдаланып айтып кетчү нерсе, Камчыбек Кыдыршаевич агабызга терең ыраазычылык билдиргибиз келет. Анткени бокска колдоо көрсөтүп, ушундай бизге дух берип, дем берип, ушундай бир колдоо көрсөтүп келет. Ошол инсанга Алла ыраазы болсун. Ошол менен эле бирге азыркы учурда биз Таиланд, Бангкок шаарына Азияга даярданып жатабыз. Кудайым буйруса, ал жактан кыргыз элинин желегин желбиретип, гимнин ойнотуп, кыргыз элиме алтын медалды алып келебиз деген үмүттөбүз. Чемпион Азиялерди чыгардык, призер Азиялерди, призер мираларды чыгардык. Мурун кичине биздин боксерлорго көп мындай каралбай, мотивация жок биздин балдарга. Например, даже аэропорттон келсек, тоскон киши жок болчу. Мына бүгүн Камчыбек Кыдыршаевич келди, өзү лично айтты. Кийин чемпионат Азии, чемпионат мир, Азия оюндарында, Кудай буюрса, олимпиадага барсак, место алса, балдарга өзүнүн баягы өзүнүн подароктору бар экен да. Балдарыбызга аябай сонун мотивациялардан берди да.